Палач деген қайманат, жөн ғана қайманатын есі ол қалған емес, бірок, еме бұл ретаның жолы олған жоқ. Біз кезеттегі жұққа назарыңыздарды бұрауыз. Бірінші раунд башталды. Жылдызбек Ураимов, қызыл бұрыштан шыққан на көк чолоқшымменен әлемі Ақ Емчен, Бекмамат Қамчыбек ұлы. Екінің ортасында 3 жаш айырма бар. Жылдызбек Ураимов 1991 жылы төрілген, әлемі Бекмамат Қамчыбек ұлы 1994 жылы. Әлемі Бекмаматтың бойы біраз ұзынырақ, 1,77 сантиметр. Жоқ, қателескенше, бұл жерде Жылдызбек Ураимовтың бойы ұзынырақ деп көрсетілген, 1,80 сантиметр деп. Шындай эле Жылдызбек Ихлас ынтымак клубунун өкүлү Арслан Тыныбековдун шакирти. Окуя өзгөчө, мына биринчи раунд эле башкача өнүгүп кетти. Ал учурда ошентип өзүн ишенимдүү сезген мушкер атаандаштын үстүнө жатып алып сокку жатып атат. Анын чолокшумунда Саркарбаев деп да жазылып жүргөн байкасаңыздар болот. Кылыш Саркарбаевдин шакирти Бекмамат Камчыбек уулу чындыгында дал ушул Саркарбаевдин ал Саркарбаев өзү аны машыктырат Ош шаарынан. Эки мушкер тең Оштон, ал эми Жылдызбек Ураимов ал Кара Суудан болот, Оштун Кара Суу районунан. Бекмамат Камчыбек уулу болсо ал Ош шаарынын демек өзүнөн. Жоокерлик самбо боюнча спорттун чеберлигине талапкер. Бүгүнкү санда боюнча спорттун чебери Бекмамат. Азыр мына ушул Бекмаматтын активдүүлүгүн, анын үстөмдүгүн биз байкап атабыз. Азыр анча өзүн жакшы алып жүрөт, бирок бул беттештин тагдыры чечилди дегендик эмес. Ого, азыр мына салмагы менен барып сокку узатып кетейин деди эле, анысы иш жүзүнө ашпай, эми мен тутмасын ушул жерден колдонуп атат. Мындай жерден жеңишке ээ болуп кетпесе деле, бирок атаандашты ушунчалык ыңгайсыз абалга калтырганга мүмкүнчүлүк болот. Мына эми болсо Бекмамат Камчыбек уулу өзү далысы менен жерде калды. Мойнун берип койгонуна карабастан бүйрөк тушка соккуларды Жылдызбек Ураимов иш жүзүнө ашырып атат. Ушундай аралаш ир уруш боюнча жалаң башып келген мушкер азыр Бекмамат мойнун алдырып койду дагы. Ал жерде Жылдызбек Ураимов мунту укмасын колдонуп атат. Алгачкы ирет менин оюмча Жылдызбек Ураимовдун мүмкүнчүлүк болду жана беттеш аягына чыкты. Бекмамат Камчыбек уулу канчалык үстөмдүгүн көрсөтпөсүн, бирок ийгилик Жылдызбек Ураимовго жылмайды. Азамат Жылдызбек ошентип бир топ ыңгайсыз абалда калганына карабастан аягына чейин чыдап мүмкүнчүлүктү пайдаланып кетти. Бекмамат Камчыбек уулу ишенбей турат жеңилгенине. Жана расмий чечим албетте чыгышы керек, бирок жеңүүчү ким экенин биз билебиз. Ал Жылдызбек Ураимов 1991 жылы 28 июнда төрөлгөн, бою 1,80 сантиметр болгон Жылдызбек Ураимов. Дагы бир ирет Жылдызбек Ураимовду жеңиш менен куттуктайбыз. Алеме